Ээси түбөлүктүүсүң, Алла. Алмаштырып күн менен түн жараттың, Алла. Сыйынабыз сага, түбөлүктүү улуу затка. Кылалы ыйлап дуа, убакыттын барында. Субханалла, ааламдардын эгеси. Субханалла, тазалыктын эгеси. Субханалла, сенин убадаң чын, сенин бейишиң чын, мактоолор сага гана. Субханалла. Салам алейкум рахматуллах баракатух. Мээримдүү жана ырайымдуу Аллах Тааланын исми менен баштаймын. Мына биз бүгүн 2-сентябрда Москва шаарындагы өкүлчүлүктө окуп жаткан жигиттер менен кыздарды ушундай спорт майданында топтоп, спорттук оюндар менен эс алдырып жатабыз. Ушул бөтөн элде, бөтөн жерде, ушул Москва шаарында ишке эле алаксып иштеп жүрбөстөн, өздөрүнүн адеп ахлак кулк мүнөздөрүн оңдоо үчүн диний маалыматтарды алышып, диний кызматтарды кылышып, ушундай жакшы эмгектенип жүргөн биз ушул жигиттерибиз менен кыздарыбыз менен сыймыктанабыз. Баарыңыздарга Аллахтын тынчтыгы болсун, Аллахтын мээрими болсун, ырайымы болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллах баракатух. Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулиллах, ассалату вассаламу аля расулиллах. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Биз, Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын Москва шаарындагы өкүлчүлүгү, бүгүн ушул Москва шаарындагы спорт аянтчаларынын биринде биздин муфтияттын өкүлчүлүгүнүн жамаатын, жалпы жигиттерибизди жана кыздарыбызды бүгүнкү 31-август, биздин өлкөбүздүн эгемендүүлүк майрамына карата чакан бир спорттук оюндарды уюштурдук эле. Ушул жерге келип, биздин жигиттерибиз өздөрүнчө, кыздарыбыз өздөрүнчө футбол, волейбол жана теннис оюндары боюнча мелдештер өтүп жатат азыр. Бул спорттук оюндарды уюштуруудагы биздин максатыбыз биздин жигиттерибизди, жалпылай айтканда, мекендештерибизди, жигиттерди жигиттер менен, кыздарды кыздар менен тааныштырып, алардын ынтымагын бекемдеп, бул спорт — бул ден соолук, ден соолукта болуу — бул адамдын милдети, ошол милдеттерибизди аткаралы деген ниет менен ушул жерге келип отурабыз. Кудайга шүгүр, балдарыбыз өзүнчө ойноп атышат, кыздар өзүнчө ойноп атышат, көңүл ачып атышат. Жакшы көңүл ачып, сергип, андан кийин дагы билим алуубузду бир сергек мүнөз менен улантабыз деген үмүттөбүз. Бүгүнкү биздин спорттук оюндарга кош келипсиздер. Кудай Таалам дайыма ушундай биздин элибизге, жалпы элибизге тунук ыйман, тунук акыл эс, бекем ден соолук жана жалпыбыздын иштерибизге ийгилик берсин. Бүгүнкү биздин эгемендүүлүк майрамыбыз куттуу болсун. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Биринчи, Аллах Таалага мактоолор болсун. Экинчиден, сүйүктүү пайгамбарыбызга салам салаваттар. Үчүнчүдөн, сиздерден Аллах ыраазы болсун, убакыт бөлүп, бүгүнкү майрамды кызыктуу, өтө бир жакшы маанайда өткөзгөнгө себепкер болдуңар. Өзүм дагы биякта футбол ойноп аттык, канчалык ойноп аттык эми, агайлар баалайт да. Аллах Таала Куранул Каримде эмне дейт? Таавану алал бирри ва тақва ва ла таавану алал исми вал удван. Бири бириңерге жардамчы болгула такыбалыкта жана жакшылык иште деп Аллах Таала бизге буйруган. Курбан айт өтүп кетти, бирок Курбан айттын натыйжасы дагы эле уланып атат. Аллах Таалам курбанчылыкка себепкер болгон адам, окуучулардын, окуучу эжелер, агалар, байкелердин курбандыктарын кабыл кылсын, иншалла. Аллах Таалам жалпыбызга, баары сапарда жүрөбүз. Аллах Таалам жалпыбызды өтө кырсык балээлерден сактасын, жаман оорулардан, жаман көздөн, жаман сөздөн сактасын. Башка эмне дейбиз? Чоң рахмат келип, ушундай бир өкүлчүлүктүн, кандай десем, өкүлчүлүктүн жигиттери, өкүлчүлүктүн эжелери, карындаштары көрүп сүйүнүп атам. Мен бир эле группага салып берем да, көрсө, биякта 200, 300дөй адамдар бар экен да. Мен өзүмчө сырттан көрүп сүйүндүм. Баарыңызга рахмат чоң, Аллах ыраазы болсун. Ишиңиздерге ийгилик, сабактар жакшы окуйлу, оюнда ойнойлу, бирок самый эле биринчи очередь сабак жакшы жакшы, жетишкендиктерге жетишели да. Биз башка адамдардан өзүбүздүн адеп ахлагыбыз менен, өзүбүздүн жүрүм туруубуз менен айырмаланып турушубуз керек да. Себеби айрыкча биякта, Москвада карындаштар жолук сагынып жүргөндө сразу эме көңүл бурулат да. Ошондуктан ислам динге бир эле сөз эмес, 2 саат, 3 саат сүйлөп даават кылгандын ордуна кээде бир эки кыймыл менен дагы адамды динге тартып кое алабыз да, Кудайдын жардамы менен. Ошон үчүн дин дегенде биринчи очередь эле намаз эмес, дин дегенде жакшы жүрүм, жүрүш туруш, жакшы кулк мүнөз биринчи орунга коюш керек. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун, а. Бисмиллахи рахмани рахим. Мээримдүү жана ырайымдуу болгон Аллахтын аты менен баштаймын. Урматтуу мусулман бир туугандар, баарыңыздарга Аллахтын рахматын, тынчтыгын, берекесин каалап саламдашам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бүгүн Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын Москва шаарындагы өкүлчүлүгү мусулмандардын эң чоң майрамдарынын бири болгон Курман айт майрамына карата оюн зоокторду уюштуруп, волейбол, футбол, теннис оюндарын уюштуруп, бүгүн өкүлчүлүк жамаат, иншаллах, оюн ойноодобуз. Аллахым, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын бир хадисин эсиме келди. Бул хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Өзүңө каалаган жакшылыкты башка бир мусулманга кааламайынча, толук ыймандуу боло албайсың», — дейт. Группа алты кыз, келсеңиздер. Кулуктайбыз, эжекелер, бул жака барып чыгып алсаңыздар болот грамоталар менен. Капитан команда, түбөлүктүсүң. Капитан командага акчалай сыйлык. Алмаштырып күн менен түн жаратты. Келе бериңиздер, алтыбыздар. Үчүнчү орун, Гаухар группасы. Түбөлүктүү улуу затка кылалы ыйлап дуа. Кулуктайбыз, эжекелер, Алла ыраазы болсун. Бул жак турат эле. Анда эмесе акчалай сыйлыгыңыздарды алып алсаңыздар. Капитан командага 10 эле миң, 10 000 болсо деле, э. Субханалла, сенин убадаңчың, сенин бейишиң. Экинчи орунга дагы жок дегенде акчалай бир 1000 доллар берсек, э. 15 000 рубль. Субханалла. Күбөлүк беремин, жаратты бизди Алла, шериги жок, ал жалгыз, кудурет сенде гана, сыйынабыз сага.